Менин атым Айсулуу, 53 жаштамын, Бишкекте турам. Ушундай жашоодо бир учур болду. Аябай абдан карызга батып, кыйналып, ушундай болгон учурларда YouTube'дан Ызаткан Жусупованын берүүлөрүн көрүп калдым. Анан жолугушуусуна бардым өзүм көрөйүнчү депчи. Анан ага чейин YouTube'дан көрүп жүргөн психологдордун сабактарын угуп, көрүп жасап эле жүргөм, бирок алар анча жүрөккө таасирдүү болбой жаткан. Анан Ызаткандын бир эле жолугушуусунда ушундай мага түшүнүктүү, ушундай мага жагымдуу болду. Ошондуктан 15 трансформация 15-курсун мына карыздан чыгайынчы деген ниетте жаздым. Ошол учурда менде 250 000 карыз бар болчу. Ал 250 000 мага абдан чоң сумма болуп сезилген да ошол учурдачы. Анан эмне үчүн эле карызга бата берем, эмнеге мындай болуп атат деген суроолорума жооп алыш үчүн кирдим. Трансформация курсунда диагностика жасаганда эле иерархия закону бузулуп, ата-энемдин орду, балдарымдын орду аралашып жашоом ушундай башаламан экенин билдим. Практикалар жасап аттык, кыздар менен жолугуп, диагностика алып, разбор кылып аттык. Ошентип курсубуздун аягына келдик. Аягына келгенде мен карыздан толук чыгып бүтүптүрмүн да. Ошондо Ызаткандын сөзүн эстедим. Курска эмне ниет менен келсеңер, ошону аласыңар деген да. Мен көрсөк курска карызымдан эле кутулайын деп барган экенмин да. Андан кийин жашоо өзөгүнө чейин дагы бир трансформация курсун жакшы ниет менен эми плюска чыгайын деген ниетте бардым. Өзүмдүн кичинекей бизнесим бар болчу. Эч качан эле 50 000ден аша албай эле 25-30 тегерегинде жүрө берет элем. Анан экинчи запросумду 100 000 кирешеге чыгайын деп бардым. 100 000 кирешеге чыгайын деп экинчи трансформация экинчини окуп, ортодон жашоо өзөгүн окуп, жакшы пландарды коюп, жакшы бир ай эрте туруп, дисциплинага түшүп, аябай сонун өзүмө аябай сонун инсайттарды алдым да. Анан ошондо да ишенген эмесмин да. Ызаткан айткан эле да, курска келген ар бир адамда эле трансформация болуп, өсүү болуп, ушундай болот, бирок көбү айтпай эле кете беришет деген уккам да. Эми билгиспей эле унчукпай эле кете беришет депчи. Ошондо айттым, эгерде менде өзгөрүү болсо, обязательно айтат элем, ыраазычылыгымды билдирет элем деп. Ушинтип эле да, кантип эле ушул 100 000ге чыгыш анда да мага аябай ишене турган нерсе эмес болчу да. Анан кийин трансформацияны экинчини да окуп бүттүк, практикалар жасап аттык, диагностика кылып аттык, жумуш менен аралашып, кээде бирин жасасак бирин жасабай калып да аттык. Конечно, аракет кылып жасап аттык. Анан акчаны деле эсептебептирмин. Андан кийин эле бир эстей калып, бир айлык кирешемди эсептейинчи десем 100 000ден ашыптыр да. Ошондо анан деп Ызаткан